Салам алейкум. Кандайсыздар? Отура бериңиздер, отура. Саламат. Жакшыларбы, апалар? Кандайсыздар? Жакшыларбы? Кандайсыздар? Кыздар, жакшыларбы? Эжелер, апалар. Саламат. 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 Саламатсыңарбы? Кудай ушул жерде менин айта турган сөзүм: Кудай биринчи, Алла Таала биринчи силерге өмүр берсин. Өмүр берген менен кошо ошолордун силердин оозуңарды кошо берсин. Силерге кайсы жерде болсо тунук акыл берсин, тунук ыйман берсин. Ушу силерге биз таяндык, эл таянды, силердин дуа, элдин дуасы силерди ар дайым Алланын алдында жүзүңөрдү жарык кылып алып, ишиңер мындан ары да алып жүрүп кетсин. Рахмат. Рахмат. Бир стройканы текшерип чыгайынчы мен. Ана. Муну кантип айдайсыз? Так. Кайсы газ? Колуңузда бура бул. А, мындай кылбайсыз. А, мындай кылса кете берет экен, да? Кач. Кач. Муну билген адам айдабаса чатак. Так. Эми жаштар, мына силер көптөн бери сыртта иштеп жүрөсүңөр, туурабы? Уялабыз деп жүрөсүңөр, башка болуп жүрөсүңөр. Мына президентибиздин берген тапшырмасы негизинде эми Баткен чыныгы Баткен шаары болот эми, Кудай кааласа. Ушу дагы сабыр кылып тура турсаңар, дагы бир аз жылдын ичинде эмдиги жылы күзгө мына биринчи баштаган жумуштар, мына үйлөр ишке кирет. Биринчи баштаган иштер ишке кирет. Так. Анан кийин Кудай кааласа мындан ары дагы шаардын өзүн да оңдойбуз. Шаарга да көптөгөн инфраструктуралар курулат, жолдор курулат, жана башкалар курулат. Баткенди чындап эми өнүктүрөбүз, Кудай кааласа. Граница деген бүтөйүн деп калды, билесиздер, э? Граница бүтөйүн деп калды. Граница боюнча мен өзүм иштеп атам. Ушул Кудайым буйруп, акылым десе, бир ушул жылдын аягына чейин бүтүп коебуз го деген оюм бар. Эгерде ошону бүтүп алган болсок, границаны сонун кылып сызып алган болсок, болду. Мына биздики, мына сеники, мына меники деп бүтүрөбүз. Анан кийин спокойно дальше ушу тынчтык жашоого өтүшүбүз керек да. Баткендиктер баардыгыбызды баягы курал кармап чабыша бербей, тынчтык жашоого өтүшүбүз керек. Ушул ошон үчүн рахмат сиздерге, тынч болуңуздар, сабыр кылыңыздар. Президентибиз баарыңыздарга салам айтты. Урматтуу президентибиз баарыңыздарды билесиздер. Мамлекетибиз Баткенден башталат деп президент айткан. Ошонусуңарда баткендтерди жакшы көрөбүз. Өзү Кудай буюрса келет. Келгенде да учурашасыңар, э? Болуптур, жигиттер. Рахмат.